Саламатсыңар уу балдар. 3-чү класстын кыргыз тили сабагынан теле сабагыбызды баштайбыз. Келгиле анда өз-өзгө жагымдуу маанай түзүп алалы. Алып келсем жакшы ба, апам күлөт жакшына, алтыным деп эркелетет, алып мени астына. Алып келсем жакшы ба, атам күтөт жакшына, жаркыным деп эркелетет, жаралган бы бактыма. Бүгүнкү сабагыбызды жакшы окуп, жакшы билип алып, жакшы бааларды алганга аракет кылалы. Анда өтүлгөн сабактарыбызды кайталап алалы. Өткөндө биз сүйлөм деген теманы өткөнбүз. Демек балдар, сүйлөм деп эмнени айтабыз жана сүйлөмгө мисал келтирели. Кана эсибизге салып алалы балдар. Сүйлөм деп бүткөн бир ойду билдирген сөз же сөз айкашы бул сүйлөм деп аталат. Мисалы, бак дарактар бүчүр байлады. Бул сүйлөм болду балдар. Биз жаңы темага өтөрүн алдында адашкан тамгалар менен баштайбыз. Бул жерде адашкан тамгалар берилген экен. Ошол адашкан тамгаларды ирети менен койсок, бүгүнкү темабыз келип чыгат балдар. Кана ирет деп коюп көргүлөчү, кандай тема келип чыгат деп ойлойсуңар? Демек, азаматсыңар, сүйлөмдүн түрлөрү деген тема экен балдар. Демек, бүгүнкү сабагыбызда эмнелер менен тааныш болобуз? Сүйлөмдүн түрлөрүн үйрөнөбүз, аларга сүйлөмдөрдү түзөбүз жана берилген тапшырмаларды туура так аткарганга аракет кылабыз балдар. Сүйлөм айтылыш максатына карай үчкө бөлүнөт экен. Жай сүйлөм, суроолу сүйлөм жана илептүү сүйлөм болуп. Эми жай сүйлөм деп эмнени айтабыз? Жай сүйлөм бул ойду жайынча баяндайт. Жай сүйлөмдүн аягында чекит белгиси коюлат. Мисал келтирсек, мен досума жардам берем. Сүйлөм жайынча айтылып, аягына чекит белгиси коюлду. Кийинки сүйлөмүбүз бул суроолу сүйлөм. Суроолу сүйлөм деп эмнени айтабыз балдар? Бир нерсени сурап билүү максатында айтылган сүйлөмдөр суроолу сүйлөм деп аталат экен. Суроолу сүйлөмдүн аягына суроо белгиси коюлат. Мисал келтирсек, сен кимдин кызы болосуң деп суроо ретинде айтылып атат. Демек, бул жерде суроолу сүйлөмдүн аягында суроо белгиси коюлат балдар. Эми кийинки 3-чү сүйлөмүбүз бул илептүү сүйлөм. Илептүү сүйлөм деп эмнени айтабыз? Күчтүү сезим менен айтылган сүйлөмдөр илептүү сүйлөм деп айтылат. Мисалы, дүйнөдө тынчтык болсун. Демек, бул күчтүү сезим менен айтылып, аягына илеп белгиси коюлду. Балдар, эми биз тапшырмаларга өтсөк. Акыра менен коделек чоңобун улантсын өткөндө кайсы жерден бүттүк эле балдар? Кана эстеп көрөлчү. Ооба, туура айтасыңар. Өткөндө коделек ачка болуп оттогусу келген жерден аяктаганбыз. Эми ошону андан ары уланталы балдар. Бирок акыраган чөлдө кайда от? Шыгыраган кумдан башка сериген куурай да жок. Айласы кеткен коделек эми мен кантем? Акыра-акыра жалбырактан мага да үзүп берчи деп сурады. Өзүң эле үзүп чечи, деди акыра моюнун толгоп. Коделек дарактын башына моюнун канчалык сусо дагы жете албады. Ыйламсырап акырага минтти. Акыра, акыра, кардым аябай ашты, куркуйган моюнуңду берип турчу, жалбырап үзүп чейин. Жок, коделек, ал куркуйса да менин моюнум. Мен сага өз моюнумду бере албаймын, деди акыра. Коделек ойлонуп калды. Акырага орунсуз суроо берип, аны капа кылып койгонун сезди. Ал эми кетирген каталыгын оңдогусу келди. Акыра, акыра, мени кечирип койчу. Мындан ары орунсуз суроо берип, сени капа кылбаймын, деди. Аны укканда акыра жибип кетти. Ии, мако коделек, ар кимдин өзүнө жараша моюну болорун түшүндүңбү? Узун моюн эмне үчүн керек экенин билдиңби? Деди, жалбарак үзүп берип жатып. Ошондон кийин коделек бирөөгө жөнү жок суроо бергенин койду. Ал ошентип акыра менен дос болуп калды. Балдар, текст менен таанышып алдык. Эми биринчи көнүгүүгө көңүлүңөрдү бурсам. Биринчи көнүгүү бул суроолорго жооп бергиле дейт. Кана биринчи суроолубуз. Биздин жергебизде акыра жашайбы балдар? Кандай деп ойлойсуңар? Демек, биздин жергебизде акыра жашабайт. Туура айтасыңар. Эми кийинки суроолубуз. Африка кандай өлкө? Кана ойлонуп көрөбүз. Африка чынында эле бул ысык өлкө э балдар. Эми акыра кандай жаныбар деп ойлойсуңар? Туура айтасыңар. Акыра чоң, моюн узун жаныбарларга кирет экен э балдар. Ал эми коделекчи? Коделек биздин жергебизде бар, аны кулагы узун жаныбарларга кирет э балдар. Эми кийинки тапшырмабызга өтөлү балдар.
Текстеги окуяны, каармандарды, болгон жерлерди айтып бергиле дейт. Демек, биздин кийинки тапшырмабыз мындай. Каармандар эмнелер эле? Каармандар шындай бул жерде Кодолек менен Акыра болчу. Ал эми окуя кайсы жерде болду алдар? Окуя бул Африкада болду. Ал эми окуя эмне жөнүндө болду деп ойлойсуңар? Акыра менен Кодолектин достугу жөнүндө болду. Ал эми кайсы мезгилде болду окуя? Окуя бул жай мезгилинде болгон экен балдар. Экинчи көйнөгү текстин, сүйлөмдүн түрлөрүнө бирде мисал келтиргиле дейт. Биз бүгүн текстин кандай түрлөрүн өттүк эле гана суроолуу сүйлөм, жай сүйлөм жана лептүү сүйлөм. Ушул үч сүйлөмгө бирде мисал келтирели текстин. Гана келтире аласыңарбы? Текстен карап көргүлөчү, кандай мисалдарды келтирсек болот балдар. Эгер мисал келтирсеңер, анда силер азаматсыңар. Мындай мисал келтирдим. Экөө кандайдыр бир белгисиз тарапка жөнөштү. Бул жай сүйлөм болду. Эми суроолуу сүйлөмгө сага мынчалык куркуйган узун моюндун эмне кереги бар деген суроолуу сүйлөм болду алдар. Ал эми лептүү сүйлөмгө мындай мисал келтирдим. Бах, абдан даамдуу жалбырак тура. Силер да ушундай мисалдарды жазсаңар болот дептериңерге. Кийинки тапшырманы аткарсак. Үчүнчү көйнөгү карайбыз китебибизден сөздөн сөз жараткыла дейт. Кана бизге Кодолек деген сөз берилген экен. Ал сөздөн биз сөз жаратабыз дагы, ал сөздөрдөн сүйлөмдү түзөбүз балдар. Мисалы мен мындай мисалдарды келтирдим. Кол. Колго сүйлөм түзүп көрөлү. Колду таза жууш керек. Кийинки сөзүм. Кел. Ага сүйлөм түзсөк. Асан эрте кел. Кийинки сөз бул коло деген сөз болду. Ага сүйлөм түзсөк мында Самат коло медал тагынды деген сүйлөм пайда болду. Балдар силер дагы ушундай мисалдарды түзсөңөр болот. Кийинки тапшырмабыз текстен илептүү сүйлөмдөрдү таап көчүргүлө дейт. Демек балдар биз дептерибизди алабыз дагы, дептерибизге таза, жакшынакай кылып, сулуу кылып илептүү сүйлөмдөрдү жазабыз балдар. Кана таап жазып көргүлөчү лептүү сүйлөмдөрдөн. Кайсылар бар экен? Эгер тапсаңар, силер азаматсыңар. Демек, мындай сүйлөмдөр бар экен балдар. Акыра, акыра. Бул биринчи сүйлөм. Ал эми экинчи сүйлөм. Жок Кодолек. Ал коркуйса да менин мойнум. Бул дагы лептүү сүйлөм болду. Кийинки сүйлөм. Мен сага мойнумду бере албаймын, деди акыра. Бул кийинки сүйлөм болду. Ал эми акыркы бул акыра, акыра. Мени кечирип койчу. Ии, мако Кодолек деген лептүү сүйлөмдөрдү жазып алдык балдар. Силер да ушул сүйлөмдөрдү жазсыңарбы? Эгер жазсаңар, силер анда мыктысыңар. Кийинки тапшырмабыз сүрөт боюнча сүйлөм түзгүлө дейт. Бизге бул жерде сүрөт берилген экен. Ал сүрөткө биз сүйлөмдөрдү түзөт экенбиз. Кандай сүйлөмдөрдү түзө аласыңар балдар? Кана дептерибизге жазып көрөлчү, кандай сүйлөмдөрдү түздүңөр? Мен мындай сүйлөм түздүм балдар. Айдар апасына жардам берди. Айдай бөбөгүн ойнотту. Силер дагы ушуга ошоштуруп сүйлөм түзүп көргүлөчү балдар. Кийинки тапшырма. Жай сүйлөм түзүп, аны суроолуу сүйлөмгө айландыр дейт. Бул жерде бизге сүрөт берилген экен. Ушул сүрөткө карата жай сүйлөм түзөсүңөр дагы, аны суроолуу сүйлөмгө айландырасыңар. Кандай сүйлөм түзөсүңөр балдар? Кана ойлонобуз. Мен мындай сүйлөм түздүм. Айжан апасына жардам берди. Ал эми ушул сүйлөмдү суроолуу сүйлөмгө айландырып көрөлчү гана балдар. Айжан апасына жардам бердиби деген суроолуу сүйлөм пайда болду балдар. Силер да ушуга окшоштуруп сүйлөм түзүп, аны суроолуу сүйлөмгө айландырсаңар болот. Балдар, кийинки тапшырмабыз мындай экен. Жай сүйлөм суроолуу сүйлөмдү ажыраткыла дейт. Демек, бул жерде мындай сүйлөмдөр берилген экен. Үркөр үркөр топ жылдыз, үркүп кайда барасың? Тоо желимге барамын. Тоо желимде эмнең бар? Аштык кайдар уулум бар, жибек созор кызым бар. Кана балдар, бул жерден жай сүйлөмдү тапкылачы. Тапсаңар азаматсыңар. Демек, бул жерде жай сүйлөм. Үркөр үркөр топ жылдыз, тоо желимге барамын. Аштык кайдар уулум бар, жибек созор кызым бар. Демек, булар жай сүйлөм болду. Ал эми суроолуу сүйлөмдөр, булар кайсылар болду? Үркүп кайда барасың? Тоо желимде эмнең бар? Демек, булар суроолуу ретинде айтылган сүйлөм болуп атат. Демек, булар суроолуу сүйлөм болду балдар. Кийинки тапшырмага өтөлү. Кийинки тапшырмабыз сүйлөмдөрдө суроо ретинде айтылган сүйлөмдөрдү тапкыла дейт.
Kana bu yerde mınday sülümdür verilgen eken. Baldar daraktı kesip başındağı sağızgandın uyasını talqalap salışıptır. Darak seni nege tarıp salıştı? Aytarga tilim bolbodu go tilim. Sağızgan uyandı nege talqalaştı? Tüyüne tilim jetpedi be tilim. Demek baldar bu sülümdü kaysı sülümdür suroolu sülüm bolot. Таап көргүлөчү. Демек, бул сүйлөмдөрдө дарак сени неге таарып салышты деген суроолу сүйлөм экен. Кийинки сосо сагызган уяңды неге талкалашты деген бул дагы суроолу сүйлөм болду балдар. Келгиле эми 4-күнүңү менен иштейли. Илептүү сүйлөмдөрдөн мисал жазып, кластер түзгүлө дейт. Демек, мындай сүйлөмдөр түзсөк болот экен. Дүйнөдө тынчтык болсун. Жана бах айлана кандай керемет. Бул дагы лептүү сүйлөм. Кийинки мени кечирип койчу. Бул дагы лептүү сүйлөм болду. Жокко делек. Бул дагы күчтүү сөз менен айтылып, лептүү сүйлөм болду балдар. Силер да ушундай сүйлөмдөрдү таба аласыңар деген ишенчтемин балдар. Макалдын маанисин чечмелегиле, ал жомокко тиешелүүбү? Кандай деп ойлойсуңар? Ана окуп көрөлү. Жакшылык ай менен күндөй, бардык элге бирдей. Бул жомокко тиешелүү деп ойлойсуңарбы балдар? Албетте тиешелүү. Бардык жерде жакшылык кана кылыш керек экен балдар. Эми кийинки макалыбыз. Жаралганың чын болсо, пайда кыл карап жүрбөй дейт. Демек, бул макалыбыз жомокко тиешелүүбү? Кандай деп ойлойсуңар балдар? Туура айтасыңар. Демек, бул макалдагы жомокко тиешелүү экен. Эми балдар, схема боюнча сүйлөмдөрдү түзөт экенбиз. Үлгү берилген экен, ушул үлгүгө карап биз сүйлөм түзүп көрөлчү балдар. Мисалы, күз келди. Анын схемасы 2 түз сызыктан турат экен. Демек, бул жерде канча сызыкча турса, ошончо сөз жазат экенбиз балдар. Мисалы, экинчиде 2 сызыкчадан турат схема, демек бул жерге 2 сөз жазышыбыз керек, демек бул жерде азат келди. Кийинки схемабыз 3 сызыкчадан турат, демек бул жерге канча сөз жазабыз? 3 сөз жазабыз. Биз сабак окудук. Кийинки схемабыз бул суроолу сүйлөм болот экен, 3 сөздөн турган. Эми мен кантем? Ал эми кийинки схемабыз болсо лептүү сүйлөм болот экен. Мени кечирип койчу деген сүйлөм түзсөк болот экен балдар. Бул тапшырмада тескеринче сүйлөмдөрдүн схемаларын чегиледик. Биз жаңы эле схемаларга сүйлөм түздүк эле, эми кайра сүйлөмдөргө схема түзөт экенбиз. Мисалы, күз келди. Схемасы 2 түз сызыктан турат экен. Эми кийинки сүйлөмдөргө ушундай кылып өзүңөр схема түзүп көргүлөчү. Демек, түзсөңөр силер азаматсыңар балдар. Балдар, туура жазууну билип алалы. Кээ бир учурларда кээ бир сөздөрдөн ката жазып коебуз, ошон үчүн ушул сөздөрдү эске салып, туура жазганды үйрөнүп алалы. Мисалы, Африка, даракка, мойнун созуу, жалбырак, даамдуу. Ушул сөздөрдү туура жазганды үйрөнөлү балдар. Эмне үчүн сүйлөмдөр ар түрдүү болуп бөлүнөт экен балдар? Кана айтып көргүлөчү. Сүйлөм ар түрдүү болуп бөлүнөт экен. Себеби кээ бир учурларда суроолуу сүйлөм берип калат экенбиз, кээ бир учурда жай сүйлөм болуп калат экен. Ошо себептен сүйлөмдөр ар түрдүү болуп бөлүнөт экен. Эми балдар, бүгүнкү тапшырма. Сүрөт боюнча сүйлөмдүн кандай түрлөрүн түзүүгө болот деген тапшырма. Ушул сүрөт боюнча биз сүйлөмдүн 3 түрүн жазабыз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Кийинки сабактарда көрүшкөнгө чейин.